Азык-түлүк коопсуздугу жана тамактануусу 2030 жылга чейин жетүүгө тийиш болгон туруктуу өнүктүрүүнүн максаттарынын негиз салуучу элементтери болуп саналат. Ошондой эле жакырчылыкты жоюу жана ачкачылыкты жеңүү боюнча бир жана эки максаттары дагы камтылган. Кыргызстанда азык-түлүк коопсуздугунун жалпы оң абалына карабастан тамактануу жаатында айрым көйгөйлөрү сакталып келүүдө. Өлкөдө ар бир 14-чү киши начар тамактанса, 5 жашка чейинки ар бир 7-чү баланын бою өспөй, ар бир 3-чү аял аз кандуулуктан азап тартат. Жана ар бир 6-чы чоң адам семирүүдөн жапа чегип келет. Азык-түлүк коопсуздугун жана тамактанууну туруктуу жол менен өркүндөтүү үчүн көп тармактуу күч аракеттер менен комплекстүү саясаттары талап кылынат. Россия Федерациясынын каржылык колдоосу менен ишке ашырылган ФАО'нун Кавказ жана Борбордук Азия өлкөлөрүндө азык-түлүк коопсуздугун чыңдоо жана тамактанууну жакшыртуу долбоору Армения, Кыргызстан жана Тажикстанда мектептердеги тамактануу, социалдык коргоо жана миграция жаатындагы инновациялык пилоттук долбоорлорду ишке киргизди. Пилоттук долбоорлор адамдардын тамактануусун жана азык-түлүк коопсуздугун жакшыртуу үчүн саясий жана мыйзамдык деңгээлдерде секторлор аралык кызматташтыктын моделдерин камсыз кылат. Кемин мектептериндеги тамактанууну жакшыртуу боюнча ФАО'нун пилоттук долбоорунун алкагында мектептерди жана башка социалдык мекемелерди туруктуу негизде коопсуз жана ашпулумду айыл чарба азык-түлүктөр менен камсыз кылуу үчүн логистикалык борбору курулган. Бул мектептердеги тамак аш сапатын жакшыртуу жана жергиликтүү дыйкандар үчүн кеңири жана айкын рынокту камсыз кылууга жардам берет. Аларды камсыз кылуу үчүн логистикалык борбор, муздаткычтар, сапаттык контролдоо лабораториясы жана жүк жеткирүү үчүн транспорт каражаттары менен жабдылган. В этом проекте мы на сегодняшний день по Кеминскому району все школы обеспечены горячим питанием. И по мы связали данный проект по строительству логистического центра. Это качественные продукты, которые предоставляются именно школам. Это для наших детей, это для здоровья наших детей. Очень полезный и хороший проект на сегодняшний день реализован. Желательно бы еще продолжать данный проект и расширяться в этом направлении. Логистикалык борбор 29 мектепти же 3000ге жакын окуучуну ден соолукка пайдалуу азыктар менен камсыз кылуу үчүн түзүлгөн. Мектептерге жана башка социалдык мекемелерге жогорку сапаттагы айыл чарба азыктарын сатып алуу, сактоо жана жеткирип берүү жолу аркылуу ал кеминде 50 жергиликтүү өндүрүүчүлөр менен иштей алат. Мы надеемся на логистический центр, что все то, что нам нужно, мы будем иметь поставки в свежем виде оттуда. Мектептеги тамактанууну андан ары өркүндөтүү үчүн ФАО Билим берүү жана Илим министрлигине мектеп бакчалары үчүн ченемдүк укуктук базаны иштеп чыгууга колдоо көрсөттү. Социалдык коргоо жакырчылыкты жана азык-түлүк кооптуулугун төмөндөтүүдө өтө маанилүү болуп саналат. Бирок бир гана социалдык коргоонун өзү эли жергесиндеги жакыр адамдардын тамактануусун жана жашоо турмушун жакшыртууга мүмкүн эмес. Улуттук деңгээлде үй бүлөгө көмөк аттуу социалдык колдоо программасынын алкагында Жалал Абад облусундагы айыл жергесиндеги үй бүлөлөргө бериле турган накталай акча каражаттары менен бирге ФАО'нун акча каражаттары плюс пилоттук долбоору айыл чарбалык колдоосун көрсөттү. Ал колдоого күнөскананы куруу, аш булумдуу жашылчаларды өстүрүү үчүн айыл чарба ресурстарын сатып алуу, инновациялык айыл чарба өндүрүшү жана туура тамактануу боюнча окууларды уюштуруусу дагы камтылган. Өндүрүлгөн продукциялардын баардыгын кайра иштетүү боюнча окууну өтүштү жана ошондой эле сууну кантип чарамжалдуу пайдалануу боюнча дагы ошондой жакшы окууларды өтүп, анын эсебинде ошо ФАО'нун жардамы жана ошондой эле Чүй Талас облусундагы СКС ишканасы менен биргеликте ушулар келип тренингдерди өтүштү. Азыр биз сатып албайбыз. Теплицага ошолордун баарын өзүбүз эгип алабыз. Ошо салатны листи алганы, помидорго, огурцыны базардан сатып албайбыз, өзүбүздөн чыгат теплицадан.
Этот проект дал мне надежду. Когда я смотрю, когда мои дети с утра убегают, идут, и там огурцы, я уже на небесах. Я говорю спасибо им за то, что они так нам помогли, научили. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги менен биргелешип, ФАО'нун акча каражаттары плюс пилоттук долбоору аркылуу Жалал Абад облусундагы 150 үй бүлөгө же 840 адамга, анын ичинде 472 балага жашоо шарттарын жана тамактануусун жакшыртууга жардам берилди. ФАО тарабынан аткарылган айыл чарба иш аракеттери төмөнкү Серафимовкадагы карылар жана майыптар үйүнүн 370 ашуун тургундары үчүн азык түлүк коопсуздугун жана тамактануусун жакшыртууга жардам берди. Жаңы отургузулган алма бакчасы менен чөнөк баштары кое берилген көлмө алар үчүн ар түрдүү пайдалуу жана азыктуу тамактанууну камсыз кылат. Я думаю, вот это, скажем, жареная рыба или там вареная рыба, это уха какая-то, да, вот она будет полезна для наших бабушек, дедушек, для наших инвалидов, я думаю. А плоды, конечно, мы их соберем, мы высушим. ФАО'нун долбоору Кыргызстанда азык-түлүк коопсуздугун жана тамактанууну жакшыртуу максатында комплекттүү инновациялык модельдерин иштеп чыгып, сыноодон өткөзгөн. Один из таких проектов, которые сильные, потому что они, этот проект очень комплексный. В этом проекте адресуются вопросы сельского хозяйства, агропромышленного комплекса, питания, вопросы здоровья, вопросы правильного питания, вопросы образования, вопросы, что важно, социальной защиты. Пилоттук долбоорлор мектептеги тамактануу, социалдык коргоо, тамактануу жана айыл чарба жаатында тармактык аралык саясаттын, андан аркы диалогунун ийгиликтүү мисалдары болуп саналат.